көз карандысыз ачык айкын бурмалоосуз көрсөтүүлөрдү бир ғана үміт твдан көріңіздер. Үміт тв әл ғызматында. сыймык мырза мына ә, сіз деген ушу ырдап абдан бір бар эми аны жок дейбиз өзү кээ бир ырчылар баркын кетирип алат бирок сиз антпестен бир калыпта эле ушул саясатчылардын арасында дагы бир топ мындай улуу адамдардын арасында дагы өзүңүздүн сый баркыңыз менен кел атасыз сизди баары сыйлап тойлоруна үйнүн жакшылыктарына же болбосо бир башка салтанаттарына сизди сөз жок чакырышат ошентип иштешип жатканда биздин депутаттардын арасынан бүгүнкү кетип аткан кандидаттардын арасынан кайсыл адамды мындай жогору баалап адамкерчилигин элди ойлогонун ә, бір көздігін мақсатын жасаганын сөз берген сөзүнө туруп элди алдабаган бір ә, инсанды көрө алдыңыз эми чынында ә, ә, адам болгондон кийин сөзсүз эле жаңылат бул эми саясатчыга эле тиешелүү мүнөздөмө эмес баардыгыбыз эле кээде убада берип албай калган учурлар болот а бирок жеке адамга убада бергенге караганда калың журтка убада берген айырмасы болуш керек да <усподаря> саясатчы дегенде эми мен көпчүлүк саясатчы достор агалар инилер бар анан ошолор менен баарлашып калганда саясатчы болгон соң бардығына чыдаш керек деген сөздөрдү угам да эл баардыгына бирдей сөз айтат жаманын да айтат жакшысын да айтат тилекке каршы жаманы көбүрөөк айтылып калышы да анан бул эми биздин азыр коом ушундай болуп атпайбы чынында баягы кэиркисинде да кемтигинде да бар деп кыргызда бекер айтылбайт биз өзүбүз ошону убада бергенге өзүбүз шыктандырат экенбиз бизге моул керек тиги керек деп депутат бара турган болсо эле талапкер бара турган болсо ошону биринчи көтөрө чабат экенбиз да ал нерсени депутат жасабасын түшүнгөн аң сезимге жетишибиз керек да анан ошону эптеп шайланып калуу максатында ә, баягы убада берип атып кошо айтып кете берет экен илип бирок кийинки шайлоодо да тилекке каршы ошону айтып атканын көрүп кичине жылмайып өзүмчө неме кылып коем да анан эми ә, жакшы адамгерчилиги менен жүргөн адамдар көп эле бирок ә, ушул гана ушул келаткан сынынан бузбай калыбынан бузбай кел, бай, кел деген саясатчылар менимче жок косе го <гас> дейм жок эсе э мүмкүн сиздин даг оюңуз туура анткени бүгүн деген коомчулук дагы ушундай бир өз пикирин айтып жатат биз азыр эл деп чындап жаны күйгөн ә, кече дагы бир биз бул жака бир инсанды чакырдык эле сталиндин бир көйнөгү бирөөтүгүлү болгон экен өлгөндө караса гардеробу деле жок экен дейт андай ә, саясатчыны андай элге адамды бүгүн чындыгында эле таппай жатабыз десек даг жаңылбайбыз мына бүгүн сизди студияга чакырганыбыздын бирден бир себеби бул ә, сиздин жеке баракчаңызга жазган мен баардыгына каршы добуш бермекмин деген мына үстүдө де болуп жаткан шайлоодо айткан пикириңиз сизге кошулган дагы бир эки ушундай ырчы жанагы инсандар бар экен биз баардыгын чакырып атабыз анткени алар эмне үчүн баардыгына каршы добуш бергиси келип атат ошону деген эл билиш керек эл деген бир абдан бир чечкиндүү кадамдын алдында турат азыр деген шайланган депутаттарыбыз беш жыл биздин кыргызстандын биздин кыргызстандын жарандарынын тагдырын чечишет алар мыйзам жазат алар кандай жазса ошол мыйзам менен жашайбыз кылмышкерди жакшы деп койсо жакшы боюнча калат жакшы адамды жаман деп койсо жаман боюнча калат ошон үчүн биз үчүн бул мындай бир копол айтканда биздин улутубуздун биздин элибиздин тагдырын чеччү чакырылышка депутаттар келатат десек болот ошол баардыгына каршы добуш берели деген оюңуздун себеби эмнеде эми себеби бул азыр коомчулуктун талабы болуш керек деп ойлойм да себеп дегенде элди ичиндеги элдин ичиндеги көйгөйдү менчелек билген бир да саясатчы жок болуш керек деп ойлойм өнөр адамча эми мен өзүм үчүн жооп берип атам да себеп дегенде мен кыргызстандын бардық булуң бурчун қыдырдым, бардық булуң бурчунда тааныш күттүм дос күттүм илгери эстебез атабыз айтчу кыргызстандын ичинде башым тийбеген жаздық, оозум тийбеген қашық, анан жамбашым тийбеген төшөк қалған жок дечи да мен отурбаган бала кесті көп маани берген эмес экенм бирок адамдары ошондой болот экен ар биринин көйгөйүн мисалы үчүн кайсы айылдын кандай көйгөйү бар мен жердигинен барып билгем ә, беш жылда бир барган эмесмин жылға барган учурлар болгон азыр деле ә, барып турабыз мына ә, ушул акыркы бир жылдан бери чынында ә, кабар ала албай атабыз элден шартка байланыштуу ә, жаздан бери анан көпчүлүктүн ә, пикирин Ө, тыңдап көрсөк чынында ә, саясатчылларга нааразычылык абдан күч да мурунку эле жүздөр кайра кайталанма убадалар менен келе атканы чынында мени өкүндүрбөй койбойт биз тазаландык биз жаңыландык деп алдыга бир төбөсү көрүнүп калган жаштарды коюп койгон ә, мен ошол жаштарды ошондой ылайга сазга батып калбасын деген максатта мен өзүмдүн көкүрөгүм ушул нерсени туура көрдү аларга аралаштырбоонун максатында даг коомчулукка ә, өзүмдүн пикирлештериме санаалаштарыма кайрылдым биз ушул балким кудай таала бизге бир мүмкүндүк берип аткандыр бир тазаланып алганга келгиле биз ушуну бир колдон чыгарбай эртеңки күнү өкүт да калбаган деп мындай болуп көрөлү жаңыланып көпчүлүк айтышат азыр туура эмес да түшүнүктөр болуп атат да эгер баарына каршы дей турган болсо анда бийликтин же Ә, бир мансаптын партиясы аларга полза болуп өтүп кетиши мүмкүн жок тескерисинче эгер жапа ә, тырмак ушуну ә, колдой турган болсо анда ә, тескерисинче эч кимге өтпөйт эгер кайдыгер болуп барбай койсо баягылар эле шайланат десе анда болушу мүмкүн эгер ә, баардыгына каршы боло турган болсо ә, менимче ә, бул жаңыланууга бир биринчи кадам деп ойлойм ә, сөзсүз эле баягы ә, депутатка бир мандатка ээ болуп жумуш кылам эмес эл өзү биринчи ошо татыктуу адамды ошол жерге алып келгенге тазаланууга өзү да аракет кылыш керек да анан сөзсүз эле биздин айылга суу чыгарып берсе биздин айылга көпүрө салып берсе биздин айылдын жолун оңдоп берсе бала бакчасын оңдоп берсе биз ошону шайлашыбыз керек деген түшүнүктөн алыс болушбузкерек туура эмесе бул кыска ойлонуу анан баягы жаман болса да өзүмдүн коромон эле кочкор салам деген түшініктен да керек анан биз ушул мурунку тууганчылык досчулук деген сезімдерден арылып жаңыланууга чейн эле бел байлай тұрған болса, анда бір жылыштын учкуну көрүнөт болуш керек деп ойлоймош ошол мақсатта, мен ошондой дедим бирок азыр Шайлыға чейин дагы бір он күн өттү окшойт баягы партияларга егене е кен андан кинди анан ошо топ адамдар пекерлерін білдір атышат Алды жыйырма күндө кандай болот мен аны айта бірақ бирок 20 күнде деле ошол пикирде деген ойдомун Гөз қарымсыз, ашық айқын, бурмалоосуз көрсөтүүлөрдү бир ғана үміт твдан көрүңүздөр Үміт тв эл кызматында